Жия бизнес ассоциациясының ишкерлери жана элин барсыңбы фонду коронавирус менен күрөшүп жаткан дарыгерлерди колдоо максатында мен комплект атайын вирустан коргоочу форманы Бишкек шаардык мэриясына жана Саламаттык сактоо министрлигине тапшырды. Кытайда даярдалган бардык стандарттарга жооп берген жана сапат тастыктамасы бар костюмдар ишкерлерден чогулган 2 миллион сомго сатып алынган. Коргоонуучу костюмдар республиканын бардык медициналык мекемелери боюнча бөлүштүрүлөт. Бул каражаттар биздин мэрияга берилип жатат. Шаарыбыздын ден соолукка байланыштуу бардык иш-чараларды көрүп жаткан Минздравка болсун, ошолорго колдонсун деп берилип жатат. Сөзсүз түрдө биз Кыргызстандын бардык региондоруна да тараттык. Бүгүн Кудайым буйруса ошолорго да жетет. Бул деген каражаттар ошол биздин врачтардын кийип алдыңкы катарда ошол оору менен бала менен күрөшкөнгө бир топ жардам болот деген ишенимдебиз. Ал эми өкмөт тарабынан өлкөдө түзүлгөн кырдаалга байланыштуу аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардам берүү максатында республикалык жардам штабы түзүлгөн. Штабка жарандар 12-27 кыска номуруна байланышып, азык түлүк алууга мүмкүнчүлүгү бар. Тамак аш азыктарын алган жарандардын аты жөнү түндүк системасы аркылуу электрондук каттоого алынып, ар бир башкармалыктын иши кароодо болот. Бул 12-27 түндүк .kg системасында бизде азыр ар бир жаран канча жардам алып атканы фиксация жүрүп атат. Ошондо бизге азыр жеке ишкерлер, ар кайсы куумдор, андан тышкары эң негизгиси өкмөттөн берилген жарандарга жардамдар ар бир жарандын фамилиясынын жанына тушуна жазылат. Бул 12-27 түндүк кечи сайтында кийин биз көрсөк болот да баардык маалыматты толук. Ар бир регион боюнча канча азык түлүктөр, кандай түрү, канча өлчөмдө берилгендиги бардыгы чыгат. Ал эми азаматча Манкулов билдиргендей, жардам штабына бүгүнкү күнгө чейин 400 миңден ашуун үй бүлө кайрылган, анын 295 миңине азык түлүк жеткирилген. Ал кошумчалагандай, өлкө аймагынан карантин алынгандан кийин деле муктаж үй бүлөлөргө азыктарды таратуу уланат. Кыргызстан боюнча 400 миң үй бүлө бүгүнкү күндө 400 миң 900 үй бүлө бүгүнкү күндө муктажбыз деп атабыз. Ошонун арасында 295 миң 300 миңге жакыны бүгүнкү күндө жабылып турат. Бул иш мындан ары дагы уланылат. Ушул апрелдин аягында эми майдын башында кандай болот билбейбиз, бирок ошого карата карантин бүткөнгө чейин, бүткөндөн кийин дагы баягы биринчи этаптарда муктаждарга бүгүнкү күндө жардам берилип турат. Өзгөчө абал учурунда өкмөт тарабынан жакыр үй бүлөлөрдү азык түлүк менен камсыз кылуу максатында 200 миллион сом бөлүнүп, анын 100 миллион 400 миң сому өлкө аймагындагы айыл өкмөт жана мэриялардын эсебине которулган. Мындан сырткары ишкерлер, эл аралык уюмдар жана кайдыгер карабаган жарандар тарабынан эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинин депозиттик эсебине 16 миллион сом түшкөн. Анын 13 миллион сому да атайын комиссиянын чечими менен жергиликтүү аймактарга берилген. Айтолкун Анапиаева, Бакыт Кошалиев, 5-канал.